Haqiqatni talab qilib Bishkekgacha boramiz. Sadir Japarov elning umidini oqta elek. Prezident bo'lgandan beri. Sotlarning chechimi boylarga, prokurorlarga, biylarga, kriminallarga chiqib o'tadi. Vrachlarni ishdan olsin, Bansan qila vrachlarni. Bizni qaramay qo'ydi biz. Tungi soat 3gacha biz ish yerga qayrilmadik. 60 tay militsiyalar o'sha bizni kelib, stratejlar bilan kelib, tosh kesaka olib, to'qmoqtab, mana uylarimizni buzib ketdi. Qirg'izistonda zakon ishlaydi. Hurmatli qamchak tashib, taqrirlar zakon ishlaydi. Toshto'g'i esenmin harakatga aylangan. Men Hüseyinov Tahir Manapovich, Papan ayılın hökümetinin Koçakelen ayılın turgunu olam. Bizde geçe gördüğünüzler 28 sentyabr günü sotlar hiç qanday eskertüsüz ele gelip, bizge jokorku sottan çeçim çıkkan, bu sotlarga akça verip çeçim çıkarıp gelayşat bular. Ol jer бүгүнкү күнү да Папандын жери деген гипразем справка берип атат. Губернатордон комиссия түзүлүп, ошо жерди 2 ай өкмөттүн алмашкан жерлерин текшеребиз десе, 2 ай өкмөттүн документтерин ушул күнгө чейин бербеди, бекитип. Азыркы жаңа ай өкмөт болсо, мен эч кандай документ колума тие элек ушул маалга чейин. Эски ай өкмөттөр бекитип жатат деп, азыркы ай өкмөт ошону айтып атат. Бирок кече келгенде биздин ай өкмөттү чакырган жок, бизге эскертүү берген жок. Мейли бир үйдү бузайлы, калган өзүңөр бузуп чыгып кеткиле дегенде макул болуп, распискени жазып, 15 күндөн ичинде, 10 күндүн ичинде өзүбүз алып чыгып кетебиз деп расписке жазгандан кийин тракторист барып туруп, мына Чомоева Дилбар дегендин үйүн бир коюп туруп, бул катын алдына тура койсо, бул көпшүнүн тагында калып кетти. Көпшүнүн тагында калып кеткенде биз чыдабай анан трактористте эмне кылганың десек, экинчи жүргөлгө урганда, анан ошол жерде турган эл ташпаран кылды. Ташпаран кылгандан анан элди трактор менен кууп өлтүрөм деп. Кууп жөнөгөндө жанында строитель балдар кошулуп ташпаран кылып, ошол жерде мына Арстан Кыял экөөбүздү ошол жерде ташпаран кылып тепкилеп, милициялар кошулуп, мен бир эсиме келип өзүмө карасам, ошол жердин участковый менин колумду кайрып кармап отуруптур. Мына 15 адам тээп атса, экөөбүздү кармап милициялар отурат ошол жерде, тепкилетип. Ошол 60 адамдын 60 милициянын ошол жерге барганын биз жоопко тартырышын биз талап кылабыз. Мына СМБда азыр биздин жазган арыздар бекитилип жатат. Терек деген жерге ай өкмөттөгүлөр түндөсү 5 адамга жер сатышкан. Ошол жерди бизге бербей койгондо биз ошол жерге киргенбиз. Ону өздөрүнүн карыздарынан сатып, о жерге 2 этаж үйдү салып, сотко бергенбиз. Эрте январда 1 жыл болот. СМБда бир тергөөчү бекитип жатат ону, сотко ашырбай. Ошентип кече келип алып бизди чыгасыңар дейт. Биз бирибиз мен ай өкмөттөн жер алган жокмун. 38ге чыктым. Ай өкмөт бул жер албады, неге албады десе, мен билбейм. Өзү арыз жазган эмес дейт. Арызды жазып туруп 300 миң кошуп берсең токтом чыгарып берет ай өкмөт. Болбосо чыгарбайт. 300 миң берип туруп 9-класстагы балдарын алган. 9-класстагы. Олорду ham далилдеп бергенбиз биз сотко. Сот кайра кыскартып актап койгон. Ошол кече мына 2 аялдын үйүн бузуп, ошол биз келишим бергенден кийин соттор карап турду. Же соттор приказ берди ошол. Биз элди кармап турабыз, силер экинчи үйдү дагы бузасыңар деп. Ошону менен бузду. Соттор ошол жерде карап турду. Бизге айткан, бир эле үйдү бузабыз, давай, келишим берле, өзүңөр эле жакшына бузуп чыгып кеткиле деп. Колдорунда турат биздин келишимдерибиз. Жазып берген түшүнүк каттарыбыз. Анан скорый чакырсак, кел айткан скорыйны кайрытып, больницага барсак, больницаларга тайындап койду. Түнкү саат 3гөчө больницага жата албадык. Тракторист апарып туруп, 1 сааттан кийин милициялар кошулуп барып туруп, ошол городской больницага жаткырып коюшту. Эми сен кылдың, эми сен балада калдың, эми жат мына жерге больницага деп туруп, ону апарып туруп жаткырып коюшту. Ошол 60 милиция. Мына Ташип болсо биз кокуй коррупцияны жойдук, палан кылдык. Ташип жойгон жок. СМБси ирекетке айланды керек болсо. Бүгүнкүнү ирекет деп тааныйт карапайым эл СМБны. Биз далилдеп беребиз керек болсо ирекет экен. Ошо ирекеттердин үйү болду. Ирекеттер барат, ошол жерге кирет, болду. Ирекетти жазсаң өзүнүн тергөөчүсү бар, өзүнүн соту бар, актап койчу. Болду. Карапайым элди жолго чыгарып коет. Биз арыз жазып кирсек, спецназ чакырып туруп, колубузду кайрытып сүдүрөт чыккан ошол жерден. СМБнын тергөөчүлөрү. Биздин жазган арызыбызды коррупция боюнча жазган арызды. Ошол жерде жок кылдырып, жокко чыгарып коюптур.
Неге жокко чыгарына деп жаңжал кылсак, колубузду кайрып ошол решетканын ичине сүдүрөп чыккан эсенбинин адамдары. Мына кече Ташиевдин малында мына 2 ай 3 ай болуп атат. Biz бүгүнкү бийликтин элди алдап атканына биз ишенбейбиз. Такыр эле элге иштейлик. Bir закон иштейлик. Biz мына 3 жылдан бери соттошконбуз. Кайра Сооронбайдын убагында бизде ошентип таш калып, таш кесекке алган эмес эле. Бүгүнкү күнү алып атат мына. Бүгүнкү күнү биз калтак жеп, больницага жата албай жүрөбүз. Biz ошону азыр талап кылып, biz азыр жөө жүрүш кылып Бишкекке барабыз biz. Bizde öldürse başka kılsa kılsın şu birliktegiler. O жерди bizge kızıl kitap kılış gerek. O yer Papandın jeri. O yerde Төлөйкөндүн jeri degen bir mınança kagaz yok. Onu Төлөйкөндүн jeri kılgan sottor. Baya ülüşesimin de жүрген 2 katın ol жалданған katın. O yerde 10 ta ülüşesi var. Nege berkiler çıkpaydı? Ol ökönü жалдап ашкан bular. Kolunda kızıl kitap yok, көк kitabı var bugünkü günü. Kızıl kitap ülüşelerine o anda kızıl kitap berген. Olarda көк kitap var. Ol sottor, olar sotkan barbayt. Sottor özdөрү бүтүрөт ошолор тарапка. Мына, o yer Papandын жери, чындыгында жакшы чечим чыгарса, o yer Papandын жери бизге кала турган жер. O yer айлөкмөттөр 3 жолу саткан жер o yer. Келди Садыр Жапаров менен түшкөн сүрөттөрүн көрсөтүп. Мен мына Садырдын адвокаты болгон убагында камалып жүргөндө, ушул жерди мен силерге Садыр менен сүйлөшүп туруп, алып берем деп туруп, 1 миллион, почти 1 миллион пулубузду жеп кетти. Башында $6.000 бердик. Ушуну алып жеп, акыры өзүбүздү сотко берип, колуму сындырып койду тайыр деп туруп, кайра мени сотко берип, карасынын эксперти колу сынды деп чыгарып берди. Офис салып бергенбиз, жолдун боюнда офис турат, элдик штаб деген. Биз салып бергенбиз ошону. Ол $6.000 тышкары дагы. Апалапкасынын арендасы 60.000 болгон ошол. Барсаңар Апалапка фундамент 3 метр куюлган. Азыр айткандай 28-август күнү бизге сот отурумдары эскерткен жок, бул үйлөр бузулат, мындай болот деп. Анан чакырды 28 күнү. Чакыргандан келсек эле азыр 60 деп атат, 60тан эмеле көп 80дей милиция келди. Эми мурунку мурун айткан эскертүүсүн булар жазда бир ушинтип бузабыз деп келген булар үйлөрүбүздү. Ошол эскертүү боюнча келдик. Ошондо айтканды айттык деди. Жок, кеше 1 грамм айткан жок бизге сот отурумдар. Келип эле бир үйдү бузабыз деди, майлы деди, эми бир үй деди. Ол бир үйдү бузуп бүткөндөн кийин мен үйүмү дагы бузду. Антакта 4 та сар трактор келди. 8 та кова келди. Өзү биздин үйлөрүбүз кичине эле үйлөр. Бул экинчи салган үйлөрүбүз. Биздин биринчи куйган 4 тонна, 3 тонна, 5 тоннага чейин цементторубузду былтыркы жылы дагы түндөсү келип, ошо тракторлор менен кубалап адамдарды, жаш балдарды кубалап, ошол куйган фундаменттерибизди бар Апалапкалары менен сүрүп киргизип ишкен. Бул экинчи салган үйүбүз эле. Эми экинчи салган үйүбүздү дагы мына экинчисин дагы бузуп, бир эле үйдү бузабыз деп туруп экинчисин дагы бузуп койду. Меникин бузам деген эмес эле. Ошол эмне себептен сиздердики мыйзамдуу беле кызыл китебиз барбы негизи? Кызыл китебиз азыр мына айткандай. Жер Папандык. Жер Папандыкы да, Папандык болбосо биз кире эле. Төлөйкөн чыгарып атат. Жер Папандык. Ооба, Папандын жери да. Токтом бар, Папандын жери, токтомубуз бар, токтомдор бар. Мен Папан айыл өкмөтүнө караштуу Козекелен айылынын тургуну болом. Атым Айбашев Калмамат. Бул жер 1299 деген контурдагы жер. Папан айыл өкмөтүнүн калктуу конушуна 2007-жылы трансформация болгон. Мына трансформациянын картасы. Мына ол. Ушунун негизинде бизге ошол жерден жер берилген, дагы кандайдыр бир Папан айыл өкмөттөрдүн, Төлөйкөн айыл өкмөттөрдүн килигишүүсү менен бул жер жокко чыгарылып кеткен. Жок болуп кеткен. Башка Төлөйкөн айыл өкмөтүнө караштуу деп азыркы ушул күндө ошентип табылып атат. Бирок Ош областык, Ош шаары жана Ош областы боюнча башкы башкармалыгынын тергөө бөлүмүнүн жетекчиси Гипроземдин көрсөтмөсүндө азыркы убакытта 1299 контурдагы жалпы аянты 35,18 гектар жердин ичинде жайгашып, суга тайдоо эсебинде белгиленген деп мына жерде турат. Азыркы күндө Папан айыл өкмөтүнө караштуу. Булар номер 2986 китептеги маалыматка ылайык деп турат. Гипрозем көргөзгөн мына. Копия верна деп туруп печетти басып, 19-жылкы
жылы 16 сентябрда берген мынаны Маданбековқа. Себебі бұл Маданбековтың тергөө УКМКнын немесін алған себебі біз Камчыбек Ташиевке астауға кирип келгенімізде ушул УКМКсына атайын қағаз жазып тергөө ишин ушуну териштирүүнү баштагандан кийин мына кагазды алган мына. Биздин колубузда ушу кагаз бар. Эч кандай соттор тарабынан бизге жогорку соттон жокко чыгарылды деп Кара Суу райондук сот аткаруучулары эч кандай маалымат берип бизге эскертүү бербестен туруп келип сүрдү. Кайсы күнү келди? 28 күнү келдиби? Biz кетип атам, саар барам дегенин гана туюп калдык. Себеби олар азыр айтып атыптыр, биз эскертүү бергенбиз деп. Эскертүүнү качан берген? Эскертүүнү 16 апрелдеги Ош областтык соттун чечиминин бизге көргөзүш үчүн бизге көргөзгөндө ошол боюнча бизден неме алган, мына боюнча маалымат бергиле деп. Бирок жогорку соттон чечим чыккандыгы боюнча соттун чечимин эч кимден көрбөдүк дагы, укпадык дагы биз. Капысынан эле келип сүрөм дегенине келдик. Айбек Шамшиев деген келип 3 та погрузчиктап бир 30-40 та силерге окшогон жаш балдарды алып келип мына эки баланы токмокто өтүрүп коязды. Погрузчик менен кубалап мына эки балдарды ана мына аялды погрузчикти мына шундай кылып калаган таша бергенде чут калды мына. Анан наркы баланын 5-6 баласы бар бала, жаш балдарын ошол жердеги неме кылып турган сотрудниктер, милициялар жаш балдарын көтөрүп качты. Ол боюнча УБДнын начальнигинде маалыматы бар. Кече губернатор да ошолордун баардыгын маалыматын берди ошолор. Ол бир бычагы бар экен мына ушундай. Сар аз-маз акча баскан бала экен. Бычагын алып жүгүрүп түшүп, мына бала качып иргенде жүгүрүп чыгып погрузчикке чыга калып токмокто бере турган болуп келди да. Эскертүү берилбей буздургандыгы үчүн Кара Суу райондук сотунун сот аткаруучулардан Капаров Акылбек Маткаримович деген бала келди. Менис Касымбаев деген ошол сот аткаруучулардын төрагасы экен, капитан званиясы. Ошол да келди. Бирок биз айттык, мынандай түшүндүрүү иштерин неме кылгыла, эми муну макулдашайлы, келишейли. Бизге эч кандай эскертүү бербедиңер. Бизге ушул жерлерди текшерип берүү боюнча губернаторго жазган арызыбыздын негизинде мынандай комиссия түзүлгөн. 20 сентябрь 2021 жылы Кыргыз Республикасынын президентинин ошол областындагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн келип түшкөн арыздарын басымдуу бөлүгүндө Кара Суу районунун Папан жана Төлөкөн айыл аймактарында жер мамилелериндеги туура эмес жүргүзүлүп жаткан иштер жана жерлердин мыйзамсыз берилүүсү жөнүндө көрсөтүп жаткан Калмамат Айбашев, Үсөнов, Арсановдордун турак үйлөргө берилген жерлерди жеринде мыйзам чегинде тактап чыгуу үчүн областтык деңгээлде комиссия түзүп текшерип берүү жөнүндөгү суроо талаптарын канааттандыруу максатында төмөндөгү курамда комиссия түзүлсүн дейт. Алайчиев ошо областтык ыйгарым укуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары, Токторбаев, Базарбаев жер адиси, Гаипов, Адиев, Кара Суу райондук кадастр бөлүм башчысы Шерматов, Анарбаев дейт. Ушул буйруктарды биз көргөзгөнүбүздө да караган жок. Ушул мыйзамдуу түрүндө ушуну текшергенге чейин туруп тургула дедик биз. Ушул комиссия жүргүзүлүп атат дедик. Биз бул комиссияны 3 жолу, 4 жолу түзүлдү. Азыр 7 адамдыкын сүрөбүз деп келген, бирок биз 2 адамдыкын биз мынабай койгонубузда булар бизди алдап туруп, бирөөнкүн сүрөбүз деп туруп, анан кийин мынау катынды бирөөсүн наракка апарып алаксыз туруп, анан кийин буну трактор барып туруп көпшү менен бир койсо айтып атышпайбы, бул психикалык жактан оорубу деп. Жок, анан менде суроо да. Азыр ошо жер талашып атканда канча адам барсыңар ошо жер талашта? Китептер барбы? Папан айылбатында карайт келип жатат. Кызыл китеп 58 кызыл китепти өрттөп өчкөн булар, жокко чыгарылган 2007 жылы. Азыр сүрдүргөндө Кара Суу райондук сот аткаруучулары ооба. Сот
төлөгөн неме Иклас фирмасынын өкүлү Талант Жентаев деген бизди сотко берди. Азыр мындай болуп атат аке. Сиздерде кызматтар өлтүрүп кетти, айлык мөлтөр жашып бербей атат. Кызматтардын бир копиясын сиздер аласыздар. Анын бириси катуу кызматтан көздөйсүздөр. Эмнеге алган достор? Ошо бул сөйдесин Жок. Өзүңөрдү Ал мамлекеттик документ аны жок кылган үчүн башка болбойт ал. Сиздердин колуңузда токтом барбы? Мындайда Жок, токтом барбы? кимде? Менин колумда жасалмады токтом беришкен. Бар токтом бар менин. Бар, токтом бар. Ана мени карап тур. Папан айыл өкмөтүнүн кече мурда күнү губернаторда ушундай чогулуш болду эле. Папан айыл өкмөтүнүн айыл башчысы келди. Папан айыл өкмөтүндөгү 2010 жылга чейин берилген жер участокторунун калктуу конушка берилген жер участокторунун алган жарандардын тизмеси эч жерде жок экен деди. Мына губернаторго Папан айыл өкмөтүнүн азыркы Папан айыл өкмөтүндө 10 жылдан бери калган адамдар жашаптыр деди. Нарагын жок кылып жиберген булар. Эч жерден биз таппадык. Мынандайда сизге айтып коеюн, 2011 жылдан 2017 жылга чейин менин арызым бар. Мен ушул жер менен чатакташып барсам, компьютерден өчүрүп койду Папан айыл өкмөтү. Общий арыз жазган эмес. Копия беришпейт алар. Мына демек турат деп чыгарып кое берет. Самиева Рада деген ким чыккан? Эмне? Сиздердин барда мисалы копия бар, сиз өзүн ал деп алар арыз. Мындайда Мен Эч балам арыз жазып бергенде Кандай жүгүнө кандай документ бар тастыктай турган? бизде жасалган токтомдор бар. Токтомду ким жасалма токтом кандай алды? Ким айыл өкмөттөн чыкты? ошо Папан айыл өкмөтүнүн токтому. Ким биз кайсы айыл өкмөттөн колгон? Исмаилов. Неме? Самиева Рада чыгарган токтомду. Токтом Барбы сизде? Нет, азыр жок менде жаным үйдө калды да. Сүрөбүз деле жок. Мен азыр мындай болуп атат. Сиздер жерди кипарсем тактап туруп, Папан айыл өкмөтүнүн тиешелүү жерде аныктады деп атасыздар. Мына документ. Айттыңыздар. Бирок ал аныктагандан кийин айыл өкмөтүнүн жер балансына өткөндөн кийин трансформация болгондон кийин токтом менен Папан айыл өкмөтүнүн мына ушул сыйынтыгында арыз жазгандарга жер бериш керек болчу. Анан сиздердин колуңуздарда ошол токтом жок болуп атпайбы? Тосум, сен законго салбай айтып атасың. Буларда закон иштебейт. Мен арыз жазбай эле 300 миңди чөтөлө салып кетип калам. Бирок арыз жазбайм. Туруп турсам, жер тартылган күнү менин атыман арыз жазылып, токтом чыгып, ошол жерди мага көрсөтүп коюшат. Сиздер салып койгон үчүн сиз ушундай кылган. Жок, мен салбай коюп жери жок калды. Салып койгондар жер алды. Азыр сиздер жерди качып алдыңыздар. Кана Азыр токтой туруңдар. Азыр мындайда Siz kantı aldınız. бергендер кайра бирдиш керек да булар. Аналар туура эмес сүйлөп атпайбы. Şunu aytпайсыз, açıkta var. Жок, мына Токтой тур. Turup dur. Губернаторго айткан сөзүңөрдү айтпайсыңар. Ар нерсени бир айтасың. Башынан бери айтпайсыңар. Gece Кирген ошону тап берген жерге деп айтып атпайсыңар. Губернаторго айткан сөзүң. Не деп келдиңер силер? ошол токтом бар mı? Башка айтасыңар. Токтомдон чогулуп кеткен деп айтпайсыңар. Бар эле бар. Деп келдиңер го силер ушуга чейин. Азыр губернатор сен эмне дейт эми? Бир сөзүңөрдү айтыңыз. Болду жөн. Токтомду чогултуп алган бар. Жок кылып кеткен деп губернатор да эми айтып атып берди башка айтасыңар. Чогултуп алып токтом келген деп айтабыз го. Башка бир жарандар алып кетти.
Бизге окшогондордон үчөө ошондой кылган. Баштан айтып, Сен мисалы ошол жерде алганда арыздын негизинде алган Бул- туура ошо башынан сүйлөп башынан. Бирөкөө айтып калды, ошол силердин жериңер Ихлас фирмасына сатылып, Ихлас фирмасы дом салып атат дегенде биз ошол мурунку токтомубуз, мурунку суттошуп жүргөн немебизге кайра кайтып туруп, келип туруп анан биз Папан айыл өкмөтүнүн жери экенин далилдеп туруп кирип үй салганбыз. Башка бир адамдардын атынан токтом беришкен. Купули продажа кылып туруп өткөзүп беребиз дешип. Ол токтомдорду да кече жакында анча мынчаларыбыздан кээ бирөөлөрүбүз бербей койгонбуз бар. Кээ бирөөлөрүбүздөн буну башка оригинал нак өзүңөргө тыгылып беребиз деп туруп чогултуп алып дагы жок кылып коюшту. Анан эми бул жерде мындай да Папан айыл ошончо жер, мына ушунча жер Папан айыл өкмөтүнүкү болсо, ушул жер эле Төлөкөн айыл өкмөтүнүкү болот. Эмненин негизинде, кандай негизде, кандай муктаж болуп Төлөкөн айыл өкмөтү ошол жерди Папан айыл өкмөттөн өткөзүп алган. Папан айыл өкмөт эмненин негизинде өткөзүп берген. Ушуну далилдеп бере алышпайт бизге. Билбейм дейт өкмөттөр. Биз ушундай өткөзүп кой. Бул не себептен ошондой билбейм дейт. Анан кийин келип алып эми биздин жерлерди сүрдүрүп, ушунча о жерде 12 үй бүлө, 50 адамдын бар. 50 адамдын укугун тепселеп, бир фирманын кызыкчылыгын ойлошуп, бул жерде ушунча уур токмок калып, бир адам Кыргызстанда мындай жарандык катарында жашаганга бир укугубуз тепселенгенге биздин мындай ыжданыбыз чыдабаган үчүн чөй жүрүшкө чыгып кетти биз азыр.